Birlik jetim tonu iştetüge dayar ekenin bildirdi. Ravşan Jeenbekov, prezident konstitucianı eldi aldap kalaldırgan deydi. Çıxarılışta uşul jana başkalar turalu kep kılabız, amansız ba? Bugün 12 mayda Bişkek şaarındagı Tököldöş konuşunda jarandar arasında jer boyunca çır çıktı. Okuya Armey köçösündögü 51 jer tilkesi menen baylanıştı. Konuştuğun kvartal jetekçisinin aytımında atalgan tilkelerge baylanıştı arganday talaş maseleler bar. Ayrımdarının apanenti olsa, ayrımdarının çek arası tağ emes. Жаңжалдан улам тараптар милиция чакырып бири-бирине каршы арыз жазышкан. Жерине сот аткаруучулар менен милиция кызматкерлери барышкан. Чүй облусунда жылдык жүгүртүүсү 140 миллион сомдон ашкан сүт даярдоо боюнча жашыруун цехтин ишине бөгөт коюлду. Бул тууралуу УКМКдан билдиришти. Маалым болгондой, сүт өндүрүүчүлөр узак убакыт бою фермерлер менен сүт заводдордун ортосунда ортомчу болуп, элден сүттү арзан баада сатып алып келген. Ал эми фермерлерге сүттү түздөн түз завод фабрикаларга жеткирүүгө тоскоолдук кылышкан. Текшерүү учурунда кармалгандар көбүрөөк пайда алуу үчүн сүттү антисанитардык шарттарда кайра иштетип чыгып жүргөнү аныкталган. Мындан сырткары сүт өндүрүүчүлөр салыктарды төлөөдөн качып кирешенин анык суммасын жашырышкан. Натыйжада жылына 140 миллион тапкан ишкерлер салыкка 34 миллион сомго жакын зыян келтирген. İşkananın uyuşturucusu 10 mayda karmalıp UKMK'nın tergö abagına girgizildi. Milicia kızmatkeri para talap kılgan degen şek menen karmaldı. Bul turalu Kaktus Media saytı özdük kulaktarına tayanu menen jazıp çıktı. Malumatka karaganda bugün 12 mayda tañerte UKMK'nın kızmatkerleri Ош облусунун Өзгөн районунун ички иштер бөлүмүнүн опер кызматкерин пара талап кылган деген шек менен кармашкан. Милиция кылмыш ишин шектүүнүн пайдасына чечип берүү үчүн 250 000 сом пара алган деп шектелүүдө. Нарын облусундагы эңири жетимтоо темиргенин иштетүүгө каражаттын булагы аныкталды. Бул тууралуу президенттин маалымат кызматынын жетекчиси Дайырбек Орунбеков Facebook баракчасына жазды. Ал белгилегенде акыркы убактарда социалдык тармактарда өкмөт мамлекеттик карызды төлөө үчүн жетимтоону Кытай тарапка бергени жатат деген жалган маалымат тарап жатат. Жетимтоону 100% өзүбүз иштетебиз. 1% дагы бирөөгө берилбейт. Кенди иштете турган каржы дагы аныкталган. Мамлекет темир завод куруп, жумушчулардын курамы дагы жергиликтүү элден алынат. Бир дагы чет өлкөлүк компания кирбейт. Жетимтоо кени Кумтөрдөн дагы көп кириш алып келе турган долбоор. Учурда изилдөө иштери жүрүп жатат. Бүтсө, казуу иштери башталат. Эске салсак, президент Садыр Жапаров кенди толугу менен мамлекет өзү иштетип, бир дагы үлүштү башкага бербей турганын белгилеген. Бирок аны казуу иштери жакын арада башталбастыгын айткан. Азыр жетимтоону иштетели деген эч ким жок. Сырткы карызыбызды башка булактарыбыз менен эле жаап жатабыз жана жабабыз. Иштете турган болсок, эл менен макулдашып анан 100% өзүбүз иштетебиз. Эл жок десе анда жок. Жетимтоону иштетүү керек деген коңгуроо президенттин Кытайга болчу сапары алдында кагылып жатканы эмнеден кабар берет. Иш сапардын алкагында жетимтоо маселеси козголушу мүмкүн экени коомчулукта талкуулана баштады. Жетимтоо кени Нарын районундагы жетимтоо кыркасынын оң тарабында жайгашып, дүйнөдөгү темирдин ири запасы камтылган кендердин катарында экени айтылып келет. Аны казуу маселеси бийлик алмашкан сайын козголуп, жарандык активисттер кенди казууга каршылыгын билдирип келишет. Кемпровод иши боюнча абак толтурган оппозициялык саясатчы Равшан Жээнбеков талкууга алынып жаткан конституция маселесине байланыштуу пикирин билдирди. Ал Садыр Жапаров пенсия пособиялар боюнча беренени аткаруудан баш тартуу менен элди алдап супер президенттик системаны киргизип алганын далилдеген болот дейт. Садыр Жапаровдун бийликке келгенине 2 жыл болду. 2 жылдын ичинде Бишкек шаарында 8 жолу мэрди алмаштырды. Бишкек шаарын президент мен бардыгын башкарам, мен бардыгын чечем деген башкара албай атат. Бишкек шаарына 8 жолу мэр койду. Бирөөсү дагы башкарылган жок, бирөөсү дагы маселени чече алган жок. Ошондуктан биз Бишкек шаарынын мэрин Ел шайлай турган кылышыбыз керек. Эл шайлаган гана мэр бардык маселелерди чече алат. Социалдык маселелерди, мусор маселесин, жол маселесин. Ошондуктан мен элдик мэрдин болушун каалайм. Бишкек шаарынын мэрин эл шайлашын каалайм. Биз негизги багытты ушуну алышыбыз керек. Конституция боюнча, мынакей бүгүнкү күндө өкмөт минималдуу 6000 сомдон биз пенсия кылабыз, 6000 сомдон пособие кылабыз деп конституцияга жазып, авторитардык
Супер президенттик конституцияны кабыл алгызды. Жаңы конституцияны кабыл алгызды. Эми бүгүн ошолордун бардыгын орнотуп алып, конституциядан ошол норманы жок кылып атканы бул элди алдоо болуп эсептелет. Садыр Жапаров анын командасы элди алдап конституцияны кабыл алгызды. Баш мыйзам шашылыш түрдө популисттик менен жазылып калганы буга чейин жогорку кеңеште айрым депутаттар тарабынан дагы айтылган. Бирок 2021-жылы конституция кабыл алганда ура патриоттор коркпой эле жаза берели деген. Мунан төмөн болбосун деп. Буйрса алтынды сатабыз, тигини сатабыз. Элге жаккан бул сөз. Эми 2 жылдан кийин биз ал жарабайт деген жыйынтыкка келдик. Ал болбойт экен, ал каргыш кыйын экен деп. Буга түзмөтүз өкмөттүн башчысы жооп берет. Биз баш мыйзамды жазып аткан мезгилде популисттик менен же болбосо баш мыйзам жазылып аткан мезгилде алешемдик менен шашылыш менен жазылып калгандыгы бул сокурга көз бүткөндөй көрүнүп калган. Баленин баары ушул жерден чыгып атат. Муну ачык эле айтышыбыз керек. Белгилей кетсек, буга чейин бүтүн Кыргызстан фракциясы конституциянын 44-чү беренесин аткара албаган өкмөттүн отставкасын талап кылган. Бирок депутаттар бул сунушту колдогон эмес. Мындан улам бир аптадан бери же конституциянын талабын аткаруу же аны өзгөртүү керектиги айтылып жатат. Сиз Арча медиа редакциясы даярдаган жаңылыктар чыгарылышын көрүп жатасыз. Биздин YouTube каналга катталыңыз. Биздин XTV телеканалынан көрүп жаткан болсоңуз, экранда көрсөтүлгөн QR-код аркылуу катталсаңыз болот. Ал үчүн телефонуңуздун камерасын экрандагы белгиге сканерлеп, көрсөтүлгөн шилтеме аркылуу катталуу баскычын басыңыз. Чыгарылышка лайк басып, пикир калтырып бөлүшүңүз. Бул менен сиз объективдүү маалыматтарды жайылтууга көмөктөшкөн болосуз. Равшан Жээнбеков бүгүн Койташ иши боюнча сотто өзүнө дагы бир кылмыш иши козголгонун билдирди. Айтымында ишти УКМК эч далилсиз козгогон. Жээнбеков муну Ташиевдин буйругу деп атады. 326 статья бул бийликти күч менен басып алуу статьясы. Мага муну угузду. Башка кемпир башчыларга дагы угузуп атат. Муну УКМК козгоптур. Бирок кызыгы УКМКнын өзүнүн далили жок. Баягы эле кассадагы менин сүйлөгөн сөзүм боюнча мага жаңы статьяны илеп атышат. Бийликти күч менен басып алууга аракет жасаган деп. Ташиевдин буйругу менен бизге жаңы статья илди. Мен ойлойм, бул жеке Ташиевдин мага карата, кемпировачыларга карата жасаган буйругу саясий иш, МВД-дан калып калбайлы деп дагы бир ишти эмне кыларын билбей, далилдери жок. Мынакей мамлекеттик оор статьяны бүгүнкү күндө дагы илеп атышат бизге. Кошумча айып тагылганын кемпроват боюнча абакта отурган башка дагы саясий туткундар айтып жатышат. Кечээ июнь окуясы боюнча сотко жеткирилген Кеңешбек Дүйшөбаев менен Бектур Асановдагы жаңы кылмыш иши ачылганын айтышкан. Эми буга сөз жетпейт. Бул азыркы тергөөнүн бийликтин жүзү каралыгына. Анткени кемпроват менен башташты эле анан массалык башаламандыкка барышкан. Эми айлалары кеткенде бийликти күч менен басып алуу деп атат. Бул дагы токулган күнөө, айып. Буга дагы эч кандай негиз жок, далил жок. Бул бийликтин аргоясы, айласы кеткен негиз. Эчтеке жок, мурунку эле ошол мурунку эле статьянын статьяны өзгөртүп койду болгону. Мен оюмча кыргызча жолу ошол. Эскерте кетсек, 12 апрелде 1 май райондук соту кемпроват иши боюнча кармалган 7 адамды ден соолугуна байланыштуу үй камагына чыгарып, калган 15'ин абактагы мөөнөтүн дагы узарткан. УКМК Ош шаарында жашыруун иштеген казинону аныктады. Маалыматта айтылгандай, 27 апрелде тинтүү иш-чараларынын жүрүшүндө кумарканадан 327 000 сом жана 16 персоналдык компьютер табылган. Ал эми жетекчисинен 597 000 сом, 4800 доллар жана 4000 рубль табылган. Учурда уруксаты жок иштеп жаткан кумарканаларды аныктоо жана бөгөт коюу иштери уланууда. Социалдык тармактарда Кант шаарында формачан саунада эс алып жүргөн милиция кызматкеринин видеосу тарады. Окуя боюнча Чүй облустук ички иштер башкармалыгы кызматтык иликтөө жүрүп жатканын, анын жыйынтыгы боюнча маалымат берилерин билдирди. Жогорку кеңештин ишеним фракциясы акыйкатчы кызматына Канымбүй Карабаеваны сунуштады. Фракция лидери Улукбек Ормонов 24 KG агенттигине акыркы чечим бүгүн кабыл алынганын билдирген. Канымбүй Карабаева 2020 жылы Камчыбек Ташиев жетектеген Мекенчил партиясынын тизмеси менен, 2021 жылы Ишеним партиясынын тизмеси менен жогорку кеңештин депутаттыгына ат салышкан.
Министрлер кабинети депутаттардын педофилдерге өлүм жазасын киргизүү демилгесине каршы чыкты. Вице-премьер-министр Эдил Байсалов бул боюнча пикирин жазып, өкмөт бул жазага каршы турарын билдирди. Ölüm cezasını alıp salığı bu jalpı eldik doğuş berüğümüne bir neçe yolu tastıktalgan. Negizi konstitusiyalık norma. Bu ubaktuluğu moratoriye mesan sezimdüğü tando. Ministerler kabineti konstitusiyanı mında impulsivdüğü demilgelerden aktivdüğü korgoy. Жогорку кеңештин элдик депутаттык тобу өлкөдө жашы жетелектерди зордуктагандарга өлүм жазасын киргизүүнү сунуштап, конституцияга өзгөртүү киргизүү боюнча конституциялык сотко кайрылышкан. Күнгө алынган окуялар ушулар болду. Саламатта калыңыз.